ஜம்புங்காய நந்த கவர்ந்த செவ்வனயன் சமணத்திலே கனால் தமின் சமந்துங்கர் தவனயன் ஜனமகில் திருவாய்வு ஜாக்ஷருந்தாக உக்கும்பர ஜந்தோசும் குவாத் பலானன் எமி காகனாயன் தோய அகனர் ஜீர்மவேஷ்டில் பொலுத்துரு ஜிலுப் ஜிலுப் உவாகத் ஜீர்மவேஷ் ஜாஷ்கா தொலுத்துரு ஓஷோ ஜீர்மவேஷ்டில் தம்பிர்கராய் சிஸ்தெர்தின் ஒனருங்குஸ்தெர்தின் எல்வாலாய் வனகெஸ்தின் சிசாய்கன் அகபுர்ச்சுங்கெல்லம் மெந்தலாய் ஓஷோந்தம் பெரு கரதா ஜீர்மவேஷ்டில் ஒதுப்துரு பிரிதன் பிரிதன் சனாசா ஓஷோந்தம் பெரு கராச்ச உஷுல் ஜெருகே குவாத்தும் நெச்சென்தெர்கெல்கன் துருவாய்வா தாக்குந்தாத்து தாங்தாயின் செச்சென்தெர்கெல்கன் துருவாய்வா கிர்கிஸ்கா கிஸ்மத் கிள்கந்தார் தாக்பாசும் தெய்மின் முங்காய்கா சாங்கார்மும் தெகன் சாங்தான் கொப் பிறோக் ஜமான பிரேர் கலுஸ்பா கையம்மும் தெகன் குந்தான் கொப் பிறோக் கிளும்தார் பிரேத் கலுஸ்பா ஜமான தெலேகனானு ஜமானுங் ஸ்தார்தான் கலுஷ்பா ஆகா ஜாக்ஷிலுக் தெகன் ஜிஷ் போல்சும் சிஸ்தெர்கே ஜாயினகம் பாக்கத் துஷ் போல்சும் பார் நாய்த்தா பிரே நாய்த்தோய் ஜீர்மவேஷ்டிலுங் குத் போல்சோத்தே எமே கந்தாய்சிங் தோசும் சொலோகோய் செங் காயாக்தா ஜுருசுங் ஜொலோவோய் எமே குவாத் மினிந்தோய் பொலோத்புஸ் புகுன் ஜமானாகா கொனோக்புஸ் ஆயலனாயிங் குவாத்தும் புகுனே நால்தும்தா தோய் தொகோசுங் குவாத் மினின் பொலோத்தும் ஏல் மிர்வெக் பெர்கெம் மெமேசுன் ஏகி பிர்தெய் புலாக்கன் ஏர்கி வந்தி ஜொனேசுன் ஓய் மக்கள் சொல்தும் அத்தாசு உகாசுங்க உனசும் மாகும் சொல்தும் பாஷாசு ஐத்தாசுங்க குனசும் அவனரவு சக்கர் சங்கோய் எது மின்தி வாழ்ந்த அஜெலி தொகுசுங்க баштасынан да сологой эй тынчыдың окшой тоңолой төгүлсүнан да сологой тагылайым болотум сенде каякта жүрсүң жолобой андан ассалому алейкум ак ак калпак кыргыз калкулуу төкмөсүн төрүң өткөргөн акындын элде бар кулу андан амандашып баштайын агайын элдин салтулу көрсө болотум келген турбай булдан акын болдуң айтулу анда затыбыз элге таанылган ай болот замана студия аркылуу сен да ыңырдап төгөсүң кудайдын жасканын боке көрөсүң илгедиң элмирбек берген мөмөсүн жеңишбек берген мөмөсүн аалы берген мөмөсүн амантай берген мөмөсүн агайын кыргыз калкындын кадырын айтып келесиң ал эми кагылайын калайык замана студияга карачы жыйырма беш жыл болуптур жыйырма беш жашка толуптур андан эл уулу болот эмеспи эмгегин кылса ким элге болот досум экөөбүз куттуктап келдик атайын куттуктоң айтып силерге бир эле ыңырдабай калкым биерде биз кур келген жокпуз биерге анда тортумду колгоң алайын угуп койчуң агайым ой атакан ага келиңиз мынабу торттуң алсаңыз рахмат мен жамаатка берип жатамын үйүпкөң алып кетип албаңыз агылам атакандай байке бай мен тилеймин кудайдан ой бекем болсун жаныңар өчпөсүн деймин табыңар биздей болгон акындын белегин кабыл алыңар мен тилеймин кудайдан эфир бүткөндөн кийин жамаат менен карып торт менен чай ичип алыңар ошондой болсун ылайым ушундай менин белегим замананын төрүндө желбирей берсин кыргызга желбиреп турган желегиң ал эми замана деген замана
таңерте биздин ойготуп тургускан ушул замана, жакшы маанай тартуулап көңүл бургускан ушул замана, киргиздердин баарысын кыргыз кылган замана, далай далай ырчыны жылдыз кылган замана. Анандан айтарым, алдыны көздөй муунду жетелей берсин замана, замананын күйөр мандарын эселей берсин замана. Элге тийип керегин желбирей берип желегин ошо көкөлөй берсин замана. Деп ордон берели. Рахмат. Али. Уландырыс болду да сизге да. Убакыт бар атайын. Токтон кой кубатырдадылы тортту берип агаңа. Ой, үйіңін алып кетпе деп үйреттің ақыл жанада. Сен сыйға берсең жылқының тишін ашып қарава. Емең айнанайын қуатым алыра сөзің айтқандай. Елменен ошол біргіп, елменен ошол сүйініп, ел гүлсөң ошол гүлүшүп, ел күйсөң ошол күйүнүп. Мынаң агаңа да чыктын уго, жер таянат тиккенде адамзаттын улугу. Ушундай эл таянат өскөндө 25 жыл болуптур. Кейибейбиз кеткенге, өкүнбөйбүз өткөнгө. Ушул дүйнөң өзгөрмө, мынаң ошондон бери карата. Ээ жакшыларды бердиңиз жакшы телеканалда, жайкалып далай көрдүк биз. Эми кагындайын кубатым, акынсың кепти тандайсың. Эл алдына келгенде эргидиңби билбеймин, тура калып сайрайсың. Анда эмесе кубатым ой, канаң алым сабакка кандайсың? Алым сабак баштайлың, ар кептен айтып таштайлы. Тортту берсек агага күкем кол когулуп жатпайбы? Кол когулган жерим жок атахан, агабыз тартпаса болду нак кайгы. Анда санаттын ойго ширетип сапма сап кылып саптайбы? Акын болуп калган соң агайдын үмүт актайлы. Уйкаштың анда бураны умтулуп ырдап туралы. Уйкашты бура ырдасак агайым эл журт угабы? Ой көргөндө сиздин каналды кир деген көндөр тунабы? Эми кагылайын калайык 25 жашы кут болсун. Каалаганыңыздар бүт болсун. Жаман жуман нерселер ылайым сизден тыш болсун. Жадырап өмүр сүргүлө жаз болсун, мейли кыш болсун. Акындар сайрап төрүңдө жакшылыгыңар жүп болсун. Сиздерди жаман көргөндүн жакалары жыртылып баштарында муш болсун. Сыңырда бол турса кой, кагылайын замана 25 жашың кут болсун.